Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө өлкөбүздүн желегин желбиретип, дүйнөгө тааныткан, ошо менен бирге жакында эле WEF Global уюмунун Гран при экисинин чемпиону болгон ушул Рыскулбек мырза тууралуу көрсөтүү даярдаганбыз. Анда эмесе, баштадык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда айткандай, биз бүгүн ушул кыргыз элинин сыймыгы болгон Рыскул мырза менен маекти баштасак. Рыскул мырза, мындан бир топ ай баштады дейбизби, өткөн жылы дейбизби, маек курганбыз. Бирок анда да жакшы жетишкендиктерди багындырган менен, бирок бул көрсөтүүбүздө аябай бир чоң жетишкендикке күбө болуп отурабыз да. Ошол жетишкендигиң тууралуу айтып кетсең. Рахмат. Тура эле былтыр, мындан бир жыл мурун маек курган элек. Анда чемпион Азия болгондо сүйлөшүп отурдук эле. Азыркы кезде ошо былтыртан бери даярданып катуу, быйыл WEF Гран при эки турнирине катышып, ушундай жеңишке жетишип отурабыз. Мына, көрүп отурасыздар, толкундоолор катуу жакшы болуп атат, сөз менен айтышып бериш кыйын болуп атат. Анан машинаны жөн эле алып минсең, сатып алып минсең башка, анан утуп алып минген башка экен да. Аябай азыр кубанычым ичиме батпай, күндө досторум менен, укаларым менен дагы эле майрамдап жүрөбүз. Эмне, кандай ошол утуштарын айтсаң, эмне уттуң ошол турнирде? Ушул унааны койгон адам ушу спикер Дастан Артисбекович агабыз коюп, өзү кол менен ыйгарып тапшырды. Терең ыраазычылыгымды билдирем ушунчалык спортчуларды колдоп, келип, өзүнүн алтындай убактысын келип бөлүп, бизге, спортсмендерди колдоп берген үчүн терең ыраазычылыгымды билдирем. Менде бир суроо пайда болуп атат да. Мисалы, көп спортчулар мына үй бүлө кургандан кийин мындай, чынын айтканда, аркага кетет да. Сен үй бүлө кургандан кийин алдыга кадамдарың күчөдү да. Эмне себеп болуп атат? Себеп Айырмасы? Айырмасы, бойдок жүргөндө башка, үй бүлөлүү, семьялуу болгондо башка. Кудайым барака берет дегендей. Анан бир жагынан ушу аялыңдан да көп нерсе зависит эткен может. Мен элдердин баары эле айтып атат, аялың ак жолтой келин экен, ак жолтой аял экен депчи. Мындай каршы болбой атабы? Спорткобу? Жок, спортко каршы болбойт. Наоборот, жардам берип, моральный поддержка берип, жакшы жардам берет. Негизи өзү билчү беле сенин спортто кандай? Ооба, билип эле, сүйлөшүп жүргөн кезде эле билип, экөөбүз спортсмен экенин. А, башынан эле каршы эмес? Башынан эле каршы эмес. А, демек, поддержка күчтүү болуп атыптыр да. Поддержка күчтүү болуп атат. Кудай кааласа, мындан дагы чоң турнирлерде урушабыз, результат көрсөтөбүз, кудай кааласа. Уважаем друг друга. Пожали руки. Желаю удачи по углам. Финалдык тиреш, урматтуу телекөрүүчүлөр. Рыскулбек Ибраимов, Арген Маратбек уулу. 16 спортчунун ичинен экөө гана чечүүчү беттешке келип жетти жана экөөнүн арасынан бирөө сурулуп чыгат. Раунд башталды. Алгачкы иш аракеттерге биз баам салабыз. Попадает, поднимает большой палец вверх сейчас. Здесь Арген кому-то. И вот здесь проход. Ой, красиво. Очень эффектный тейкдаун в исполнении Ибраимова. Помню, что его соперник является чемпионом Санкт-Петербурга по вольной борьбе. Ну и вот сейчас борьба в партере. Ну, одной рукой сейчас блокирует своего соперника. Здесь Арген, но Все-таки удобное положение именно у Рыскулбека. Но албетте, Рыскулбек Ибраимов азыр жакшы абалда кармалып турат, атаандашын далысына басып. Ал эми Рыскулбек Ибраимов мындай мүмкүнчүлүктү пайдаланып калышы керек. Аны атаандашын тургузбай, көп убакыт бою жата турган болсо, жакшы упайларга ээ болот менимче. Азыр атаандаштын артында Рыскулбек, ал эми Арген болушунча турганга жол издеп жаткан мезгили. Күчтүү сол колу менен азыр катар катар менен соккуларын багыттап. Боковой контроль, и одну руку соперника сейчас заблокировал. Боец на распятие. Вот так. Одной рукой сильнейшие удары Рыскула Ибраимова. И это распятие сейчас, конечно же, я думаю, может поставить точку в этом бою. Все, друзья. Бой окончен. Это был легендарный турнир Гран-при WEF. Андыктан жеңиш менимче бул спортчуга сөзсүз берилет. Ал эми Арген Кыдырмышев Руслан, федерация. башын жерге салып отуруп калган мезгили. И спикер Жогорку Кеңеша Руслан Жумабеков. Без компромисса чемпионом становится Ибраимов! Да! Рыскулбек Ибраимов, победитель Гран-при наилегчайшего веса. WEF уюмунун версиясы боюнча, албетте, баардык атаандаштарын жеңип алды. Төрт беттешти өткөрдүк. Рыскулбек, покажи ключи от машины. Поаплодируем, друзья. Через некоторое время он выйдет, сядет на эту машину и первые километры будет прокатывать, а мы давайте на это все вместе дружно посмотрим. Биринчиден, мени балансоо менен бул дүйнөгө келтирген ата энеме ыраазычылыгымды билдирем. Экинчиден, экинчи ата эне болуп мага тарбия берген спорттон өзүм агайым Нургазы Амиркуловго и жанымдагы даярдаган адамдар, досторум, укалар, акаларым баарына и ушул Молодец. өткөргөн Красавчик! Руслан Кыдырмышев агабызга тең ыраазычылыгымды билдирем. Куттуктайм, дорогой мой. Заслуженный сенин поясың. Рахмат, алла ыраазы. Ана ключталарын алдың, техпаспорт менде болуп атат да. Мына официально техпаспортты вручать этейин. Рыскул, ты заслужил, чемпион. Куттуктайм, дорогой мой. Рахмат, агам. Э, качып тургула эми, кичине качып. Э, сүрдөп кетиши мүмкүн эми кокустан, э, качып тургула. Э, висите, висите. Рыскул жөнүндө айтып кете турган болсок, Рыскул 2001-жылы Москва шаарында келип баштаган. Баягы залда жүргөндө, бир кичинекей бала жүргөн да эми Рыскулчу. Анан залда тренировка кылып жүрүп, жигиттер менен машыгып жүрүп, анан жок болуп кетти. Анан жок болуп кетип, случайно эле Москвада Макдональдста биз достор менен, ошо спортсмен балдар менен чай ичип, тамактанып отурсак, сырттан Рыскул кирип келип калды. Кичинекей бала эми, анда Рыскул деп деле тааныбайт элек. Анан неме, келип учурашып калды мен менен. Учурашып, анан: «Эй, залга келип атасың, че то көрүнбөй кеттиң», — десем, Рыскул айтат: «Агай, мен уже жашым өтүп калган окшойт, мен залда менен кичинекей балдар уруп атат, мен барбай эле коет окшойм», — деп баштады. Анан мен айттым: «Эй, сен жапжаш болсоң, эми келгениңе бир 5-6 ай болсо, ошондо эле сага результат болуш керек эмес да. Сен көптөгөн мээнетти кылсаң, анан результат чыгат, ага чейин чыкпайт», — деп, бир жарым саат токтобой сүйлөдүм эле. Ошол айткан сөздөрүм таасир эткен экен, эртеси күнү келип баштаган. Келип, анан катуу баштап, катырып, ошодон кийин уже чемпионат Азии, Евразии, СНГ, ошол международный турнирлерди утуп, кийин чемпионат мираларды утуп, ошентип, анан уланып кеткен. Ошол WEF те, мисалы, уттуң да эмичи, азыр жоопкерчилик мойнуңа аябай мындай, кыргыз элинин үмүтү сенден аябай мындай чоң болуп калды да. Чоң болуп турат. Алдыдагы кадамдар кандай? Алдындагы кадамдай, кудай кааласа, мындан кийинки эртең декабрларда бир бойлорду иштешип атышат менеджерлер. Может, Россиянын ичинде, может, чет мамлекетке болуп калышы мүмкүн, бирок точно пока белгисиз. Башка уюмга да эми, ошондо? Башка уюмдарга. Башка организацияларда урушабыз, чоң чоң организациялар. Ушул организация, уюмдарга, мисалы, кандай мындай тепкичтер кандай болот, мисалы, ВЭФтен кийин кайсыл, андан кийин кайсы дегендей? Жок, если Белгисизби? Негизи мировой шердеге карайт. Шердең жакшы болсо, жакшы жакшы организацияларга контракт түзсөң болот. ВЭФте деле көбү урушуп кеткен балдар бар, ошолордун көбү жакшы жакшы организацияларда урушуп атат. Азыркы кезде мен быйыл могу бир жылдын ичинде только ВЭФте урушуп атам. Эми, кудай кааласа, мындан кийинки бойлорду, может, чет мамлекетте өткөрөбүз, кудай кааласа. Башка уюмдарда, э? Башка уюмдарда өткөрөбүз. Анан бир мына эл арасында жүргөн сөз бар да, жанагы Ош шаарында өтпөдүбү ВЭФ, мына мындан башталган турнири. Ошондо баягы спортчулар менен келишип алышыптыр деген пикир жаралды да айрым мындай көрүүчүлөрдөчү. Бир эле сен эмес эми, ошол жердеги спортчулар. Пикир кандай, сенин оюң кандай? Менин оюмча, Сен да чыгып эле бир утпайдым. Эң бат уткан сен болдуң окшойт, менин оюмча. Ооба, 20 секундда уттум мен. 17 секунд. 17-20 секундда уттум. Негизи ал жерде сүйлөшүү болбойт, просто менин рейтингимдеги бала эмес да, менин сопернигимчи. Слабый баланы алып келип койгон үчүн мындай. Бирок аны сен билбейсиң. Аны билбейсиң, а сырттагы адамдарга ошондой көрүнүп калат. Негизи сүйлөшүп алынбайт, эч качан андай нерсе болбойт. Просто сопернигиң эле бир слабый болуп калса, эми сырттагылар ошондой көрүнөт да. А так эч Ал ушундай жерде чыгыш деле өзү кыйын. А так эч андай сүйлөшүп алып, анан баягыдай нерселер болбойт. По прозвищу Добрый представляет клуб РМ. Приветствуйте, Рыскулбек Ибраимов, Кыргызстан. Рефери поединка Николай Шарипов, Россия. Ребята, соблюдаем правила, уважаем друг друга. Вы профессионалы, напоминаю, в затылок не работаем, в позвоночник не работаем. Колено в голову только в стойке, экипировку и сетку не хватаем. По команде стоп прекращаем все действия. Все понятно? Удачи обоим по углам. Судья! Внимание, бойцы! Fight! И это рекорд нашего турнира пока. Удушающим приемом одержал победу Добрый Рыскулбек Ибраимов, РМ, Кыргызстан. Награждаем, аплодируем, поздравляем! Музыку врубай! Спортто жүргөнүнө 9 жыл болсо, Рыскул спортто тогуз бел курупту. Спорттун өтө, алар болсо мындай жөнөкөй эмес, ал да өтө мындай титулованный, өтө чоң масштабтагы бел курлары да аларчы. Айтып өтсөк, алар Кубок миранын эки жолку чемпиону, Азиянын чемпиону, кармаш урушуу боюнча дүйнөлүк менен эки жолку чемпиону болгон, ММА боюнча Кыргызстандын эки жолку чемпиону, Азиянын чемпиону. Анан кечээ акыркы жолу ушул ВЭФте тогузунчу жолу чемпион болду да, тогузунчу куруну алды. По прозвищу Добрый. Анан дагы бир ошол өзүңүн мындай каймана атың тууралуу түшүндүрүп кетсең. Ошо каймана атыңы ким койгон, эмне себептен Добрый болду? Мен 2015 ал кезде Россияда урушчу элем. Беркут деген клуб бар, ACB деген организацияда урушчу элем. Ошол кезде мушташып жүргөн кезде өзүмдүн агайым, өкүл атам койгон: «Сен кличкаңды Добрый коебуз», — депчи. Потому что не только спорттон, и жашоодон да ошондоймун да. Көп нерсени айта берем ар кимгечи, өзүм деп ойлоп эле ар кимге ардекем айта берем. Анан аянбайм, колумдан келсе берем, үйрөтө турган жерде үйрөтөм. Үйрөтүп алып менен өсүп кетет деген нерсе болбойт. Колуман келишинче, колуман келген жардам бере берем да. Анан ошого агай ошондой деп койду го дейм, агай. 2015тен бери эле. Өзүңдүн мүнөзүңө карата коюлуп. Мүнөзүмө карап коюлган. Көбүнчө бойлордо дагы жана соперниктер, слабый соперниктер чыгып калса, ошон үчүн мен көп бойлорум удушение да, захват, удушение, көбүнчө урбайм да. Кечээги деле Ошто болгон Беф Глобалда сопернигим слабый экен, артынан өтүп туруп эле, урбай эле, секин захват алып койдум да. Себеп? Эми могул слабый да, ясно көрүнүп турат. Ону мен уруп, мындай өзүмдү көрсөтүштүн кереги жок да, потому что мен деле ошол кезде мен деле ошондой жаш болгом и ошондой үйрөнчүк болгом да. Ошондой кырдаалга туш келип калышың мүмкүн да. Мүмкүн. Толук. Мүмкүн. Ошон үчүн мен ошо спорт ошондой баштаган үчүн мен ушул маалга чейин спортто ошондой мындай катуу контакт, мындай токмок жеген эмесмин да. Дайым жеңил болот, утулсам дагы, утсам дагы жеңил болот. Ошого карата коюлуп калган экен. Ошого карата коюлган деп ойлойм. А бул жак ким болот? Бул укам ушул биздин клубубузда жаш жигит. Кудай кааласа, мына өздөрүнүн салмагында, өзүнүн возрастында чемпион. Кудай кааласа, биздин клубтан жакшы Эмне чемпион боюнча болот. чемпион, кандай күрөш боюнча? ММАда урушат, күрөштө дагы күрөшөт. Аябай результат жакшы, кичинекей болгону менен. Атың ким? Арапбай. Ким? Арапбай. Арапбай дейт. Чемпион болосуңбу? Сага ушул спорт жагабы? Кийин кандай чемпион болосуң, кимдей болосуң? Рыскул. Рыскул акаңдай чемпион болот экен да бала. Дүйнөнүн чемпиону болосуңбу? Молодец. Молодец. Ушул деңгээлге жетишиңе эми кимдер себепкер, анан ошо кимдерге мындай ыраазычылык айтасың? Эми биринчиден, мен ойлойм, ата энеме терең ыраазычылыгымды билдирем. Себеп дегенде, если ата энем катуу против чыгып алса, катуу эле бир каршылык чыкканда, мен, может, кыйналмакмын да моральный жактанчы. Биринчиден, ошолор мага көп поддержка берет. Экинчиден, өзүм агайым, өкүл атам Нургазы Амиркулов. 2011ден бери агайдын колунда кылам. Анан ошол чогуу залда тренировка кылган досторум, үкөлөрүм, агаларым, ошолор көп жардам берет. Себеп дегенде, мен өзүм эле тренировка кылып, өзүм эле чемпион боло албайм да. Олар менен күрөшөмүн, парада иштеймин, сүйлөшөмүн дегендейчи. Алардын жардамы чоң, аларга терең ыраазычылыгымды билдирем. Ушу эми Рыскулбек инибизди ошо 2001жылдан бери тааныйбыз. Рыскулга ошо өтө сыймыктанабыз, жөнөкөй бала. Ошо өзү айткандай, ака, ушу бой эле болсун, мен ошо машина меники, пояс меники деп атты. Ага мен өзүм неме кылып аттым, ушу кээде ишенбей, ишенип, ишенбей аттым. Анан боюн көрүп аттык, үйдө көрүп аттык. Анан бир маалда жеңди. Жеңгенден ошо үй бүлөбүз менен сыймыктандык. Ошо мен ушу залдын немеси катары, ошо администратор катары ошо сыймыктанам ошо Рыскулбек Ибраимовго. Өтө жөнөкөй бала.